Кандайсыздар? Бул сайтка биз 13 доллар салып алдык, 50 доллар бонус берди, 63 долларлык випти алдык. Азыр бул жерге кирсек, мисалы үчүн, биз үчүн 63 долларлык вип ачык. Азыр бул жерге кирип, задание аткарабыз. Бул жерди басабыз. Мына, задание аткарылып атат, аткарылды. Эми ушул акчаны чыгарууга коебуз. Withdraw ты басып, трон түрүндө чыгара алат экенбиз. 3 долларыбыз 19 трон 36 болот экен, 19 трон болот экен. 15 трондон өйдө чыгарсак болот экен. Адрести Bybit биржасынан алып жатам, достор. 19 трон 36 47 деп жазып алдым. Бул жерге адрести койдум, бул жерге паролду койдум. Эми confirm ду басам. Успешно кетти. Эми түшкөнчө мен сиздерге тарифтер боюнча тааныштырайын. Биз алган тариф вип 1 тарифинде 13 доллар салып алдык, 50 доллар бонус берди. Бул тариф ошондо 6 ай иштеп берет экен, күнүнө 3 доллардан иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 113 доллар экен. Мындан да 50 долларды алып салабыз, калганын салып, күнүнө 15 доллардан иштейбиз. Андан кийинки тариф 313 экен. Мындан дагы өзү берген 50 долларды алып салабыз, калганын салып, күнүнө 65 доллардан иштейбиз. Андан кийинки тариф 913 экен. Мындан дагы 50 долларды алып салабыз, калганын салып, күнүнө 220 доллардан иштейбиз. Андан кийинки тариф 1683 экен. Мындан да 50 долларды алып салабыз, калганын салып, күнүнө 428 доллардан иштейбиз. Вип 10 тарифине чейин бар экен. Биз ушунун ичинен мынакей эң кичинекей гана тарифти сатып алдык. 50 доллар бонус алып, үстүнө 13 доллар кошуп салып алдык. Анан дагы кошумча иштейм десеңиздер, Тиам деген жерге кирип, бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды алып, ошол ссылка аркылуу адам чакырдык. Биринчи линиядан 10, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 1% түштү. 1% түшөт экен, достор, реферал чакырып иштесек. Анан дагы кошумча суроолоруңуздар болсо, бул жер аркылуу админ менен байланышсаңыздар болот, Телеграмга өтүп. А бул жер аркылуу, мисалы үчүн, акча салсаңыздар, бир жолу айлансаңыздар болот экен. Азыр карусельди анан бул жер аркылуу өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот. Акчаны кантип салам дегендер үчүн мынакей бул жерге кирип, трон түрүндө же TRC20 түрүндө салсаңыздар болот. Мына ушундай жерге келгенде, албетте, трон түрүндө салыңыздар, себеби комиссия аз болот. Анан, достор, бул жерден финансы деген бөлүмгө кирсек, 50 доллар бонус алганыбыз, 13 доллар салганыбыз, ал бул жерде болсо 12ден 42 мүнөт өткөндө 3 доллар чыгарганыбыз турат. 3 долларыбызды трон түрүндө чыгардык, 19 трон болуп түштү. Мынакей, 19, 36, 46 болуп түштү. 2024-жылы 10-ай 7си 12ден 42 өткөндө түштү. Бул жактан дагы 12ден 42 өткөндө чыгарганбыз. Ушундай, достор, без комиссия акчабыз чыкты, автоматический акча төлөп берет экен. Биз бул сайтка 50 доллар бонус алып, 13 доллар салып, 3 доллар иштеп чыгарып алдык. Акча автоматический түштү, сайт акча төлөп жатат азырынча. Албетте, виптерди карап чыгыңыздар, чоң процент менен төлөп берет, ошондуктан риск дагы ошончолук чоң. Рискке даярдар иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.